Салам, достор. Менин бүгүнкү 8-мартта болгон кайрылуум президент Садыр Нургожоевич менен Камчыбек УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылам. Бүгүн эртең менен депутат Марлен Маматалиевди кичине сындап, майрамың менен атынан айырмаң жок деп ТикТокко чыгаргам. Азыр кечке маал, мынакей, саат канча болуп калды азыр? Саат канча болуп калды? Болжол менен 9:30. 9:30. Где-то азыр 20 мүнөт мурун 9тарда деп коеюнчу, 9тарда, 9тар чамасында Марлен Маматалиевдин кол алдындагы адам: «Шеф, сага жолугам», — деди, «шеф, мынтем», — деди деп келип мага: «Штабыбыз, билесиң да эми, сен мени, сен бизге чуркабадың беле», — деп. Жанагы Азия Молл, Азаттыктын жанында мурун Марлен Маматалиевдин штабы бар болчу, ошол жактагы жанагы бир кулаган эме болгон, атын да унутуп калдым, машинасы 540, ак Фит го дейм, ак Фит, ошо менен келип. Эми ал кандай былчылдата саба деп жибергенби Марлен Маматалиев, билбейм. Эми эң кыскасы, мейли, сабаганы деле мейли, биз эркекпиз, биз эркекпиз. Оско эле жедим, аны көп деле сабаган жок. Бирок кийимим менен соткамды, кийимим менен соткамды эмнеге алып кетип калды? Ал жерде баягы жазылып, жазышып атабыз да экөөбүз: «Кел, келатам, мынакей, шефтен келатам, Марлен Маматалиевден, эртең менен болот». Мен жакшы эле айттым: «Марлен мени 2 жыл мынакей ойнотту», — деди. «2 жыл ойнотту, мага чуркап Садыр Нургожоевичке киргизем деген Марлен». Бул бир. Анын баарын туура, жакшы түшүндүрүп бердим анын баарын. Мейли, видеобу өчүрүп коймойбу видеобу десем, анысына да карабайт, тигинтип эле шек санайт, отур дейт. Мен ошондо эле билгем, ошондо эле билгем. Азыр эми мына сабап, эми соткамды алып кетип калды. Марлен, сен Садыр Жапаровго кандай кыянаттык кылганыңды кылган жатасың, кандай кыянаттык командаң менен мен аны Алмаз Акунжанович болуп кандай кылган жатасыңар. Эми таарынмай жок, эми таарынмай жок. Кандай кылып көңкөрүштү кылган жатасыңар, кандай кылып уюштуруп атасыңар, кандай гений тактика менен кетип баратасыңар, ошонун баарын мен ачыктайм. Эгерде соткамды тапчу болсом, ал жерде баардык фактылар бар, баардык фактылар бар соткада. Сен Ташиевке таянып, Ташиевке таянып момундай ишиңди кылба. Алып кел соткамды менин. Мына, баардык ошол жерде баардык фактыларым бар, эл күбө, ошол жерде элдер күбө. Мына, Кривоносова, Лев Толстойдон болду, Кривоносова, Лев Толстойдон. Мен ушу бир башым жетпегени, камера бар жерге, камера барбы, билбейм, ошол жердечи. Жок. Бир ошол кемчилигим, ошол камера бар жерге алып барганда болмок экен да. Эмне кыласың ал сотканы, Марлен Камчыбек Кыдыршаевич? Мына, өткөндө сөз бергенсиз, Баткенден келгенден кийин жолугам деп. Ошол жерде Марлен Маматалиев турган, тарых музейинин астында, Баткендеги каза болгон адамдардын сүрөтүн алып келген да тарых музейинде. Камчыбек Кыдыршаевич, сиз билесиз жакшы, Марлен үчөөбүз кандай неметкенбиз, ошол жерде туруп сүйлөшкөнбүз. Так, сиз менен мен сүйлөшкөн, Марлен ар жакта калган. Мына, азыр момундай иштерди кылып атат, беспредел, беспредел кетип атат. Сиз кечээ күнү эле кайрылгансыз, Камчыбек Кыдыршаевич, кечээ күнү эле кайрылгансыз. Ушундай адамдарларга чара көрөбүз деп. Үмүт сизде, эми үмүт сизде, Камчыбек Кыдыршаевич, үмүт сизде, үмүт сизде. Командаңызды мына могу жалаң ушундайлар артка тартат. Мына, бияка келсем азыр, мына, азыр тез аранын ичинде таап койсо болот анычы. Мен аны да билем. Марлен Ристамов ал баланын Машинесинин номерин билесиңби? 544, 544, ак Витпи ушта 544. Мынтип эле мен момундай урганда эле уже момундай тартканда тиги дагы карабайсыңбы, кашайып момундай бир эме кийип албайбы, сыдырмастан эме болчу да тиги. Эми аны эмне кылат дейм да, ал кийимди эмне кылат? Мындай эле сыдырып туруп эле баягы, анан соткам түшүп кетип атпайбы, кашайып уже жетишпей калдым да, уже мындай алып эле урду да ошол. Камчыбек Кыдыршаевич, азыр кыска кайрылып турайын, анан эртеңден баштап азыр дагы башка бирөөлөрдүн могуну бөлүшүп коюңуздар, туугандар, бөлүшүп коюңуздар. Мен кандай кыянаттык кыларын Садыр Нургожоевичке ошонун баарын мындай тактап берем, ошо бөлүшүп койгула. Азыр пока кыска кайрылып турайын.